Бизде ошол дайыма аты аталган, бирок өзү көп деле көрүнбөгөн сотрудник бар. Дал ушул Байсал аттуу сотрудник сиздер менен башынан аягына чейин болду. Албетте, ыраазычылык билдиребиз биз дагы. Амансыздарбы, мекендештер! KG Недвижимость агенттиги Россиянын аймагынан, Россиянын жараны болобу, Кыргызстандын жараны болобу, расмий түрдө иштеген баардык мекендештерибизди ипотекага турак жай алып берип, турак жайлуу кылуу иш аракетин дале болсо улантууда. Кардарларыбыз турак жайлуу болуп жатышат. Бүгүнкү күндө сделкасын өткөрдүк Росбанкта. Андыктан, Нурлан байке, Назгүл эже, сиздерди турак жайлуу болушуңуздар менен куттуктайбыз. Сиздерге жараткан ден соолук берсин, ар дайым күч кубатта ошону эртерээк төлөп бүтүрүп алыңыздар. Келиңиздер анда, ооба, компанияга болгон оюңуздар, ыраазычылык сөзүңүздөр. Ошо, саламатсыздарбы дагы бир жолу. KG компаниясы, KG Недвижимость компаниясына ишенсеңиздер болот. Бир айдын ичинде алып калдык квартира, буюрса. Ошо ишенгиле, келгиле, алыңыздар, кайрылыңыздар. Жакшы. Назгүл эже, сиз дагы оюңузду бөлүшө кетиңиз. Жок, сүрдөп атам, телевизорго чыксам эле. Ошо KG Недвижимостьке рахмат чоң, баардык иштер менен бирге Байсалга, Самара Нурматовага, чоң кызга, атын билбейт, Айнарага рахмат, келиңиздер. Ошол дайыма аты аталган, бирок өзү көп деле көрүнбөгөн сотрудник бар. Дал ушул Байсал аттуу сотрудник сиздер менен башынан аягына чейин болду. Албетте, ыраазычылык билдиребиз биз дагы. Анда KG Недвижимость агенттиги дал болсо жумушун уланта берет. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө.